Мен, Турханова Майрамгүл, Алчыбай Төрөлиев атындагы орто мектебинин 7 В классынын окуучусу, сиздерге Нурпайыз Жээнбековдун «Эстеликтер» аттуу чыгармасын көркөм айтып берсем. Эстеликтер. Эстеликтер, эстеликтер, баатырлар, күлгүн жаштуу эстеликтер жаш дайым. Өтөр жылдар көзгө илешпей закымдап, айлан көчөт, айландырып жаз жайды. Жашыл кая, картаңдар көз жумар, ордун басып кайра жаңы жаштуулар. А силерчи? Силерге эми өлүм жок, түбөлүккө тирүүсүңөр, жашсыңар. Эстеликтер, эстеликтер, баатырлар. Күн батышты кестүү карап томсоргон. Не томсорот? Сырын билбей таңдана, жаш бөбөктөр турат ойлуу кол соргон. Ар бир күн батыш ар күн сайын өрттөнүп салат каардуу 41-жылды эске. Эстеликтер, эстеликтер, буларда биздей күлгөн жаштар болчу бир кезде, биздей ойноп жүргөн болчу бир кезде. Селкилер сагынычта, кумарда. Ар бир кезде ок мөндүрүн аралап, ар бир кезде жеңиш үчүн урраалап, бул эстелик жүргөн болчу бир кезде. Сыз окопто көзүн инип жатаарда үзүк үзүк бал ойлорго малынчу, алдыдагы бейкут жыргал күндү эстеп, ай үйүндө эстеликтин апасы уулун күтүп күнү түн.